Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу достор, туугандар, көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттабыз, туугандар. Ноокаттын өзүндө турабыз. Бул чыгарылышта Улук мырзанын, достор, ушул жерде кашка алдыңкы сол буту ак сындуу бир өспүрүмү чыгат экен. Туугандар, ушул өспүрүмдү сиздер менен чогуу бирге сынап көрөлү. Аттын мүнөздөмөсүн сиздерге айталы. Улуктун күчтүү өспүрүмдөрүнүн бири бүгүнкү чыгарылышка чыгат. Анда эмесе, достор, аттын болгонун болгондой, турганын өзүңүздөр көрүп тургандай тартып көрсөтүп берели. Сиздер сынаңыздар, жаныбар. Красавчик экен да Булат. Улук мырза, ассаламу алейкум. Салам алейкум, кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшысыңбы, Улук? Ден соолуктар, иштер болуп атабы, Улук? Аттын күчтүүсү чыгайын деп атат экен дагы бир жолу, а? Таңчактын тазасы. Данчактын тазасы. Өткөндө ушул жерден Оран деген чыккан эле, а? Ушул көчөдөн тарткан элек. Улук мырза. Пул жетпей калды, замыр. А, квартира пул жетпей калды. Пул жетпей. Экинчисин чыгарайын. Экинчиси эми. Бул көп нерсе сатат окшойбуз, үй алыш оңой эмес. Үй алыш негизи кыйын да. Эми Орандык деле кичине жетейин деп калса керек, бирок аз калыптыр, а? Аз калды. Бул эмне деген ат чыгат? Бул Персик дейт. Персик. А, бул жаңы ат экен да. Жаңы. Эмне үчүн Персик, Улук? Жаңы дем, жаңы күч деген. Эмне үчүн Персик? Бул, ака, атын айтайын. Ачыгын мындай айтып эле. Азыр ат коюп койдум буга. Эмне үчүн? Персик деп атай бир ат. Азыр ушул жерден чыкты. Ушул жерде. Ой, ушул жерден чыкты идея. А, эмне үчүн Персик? Персик окшоп таза, ширин, ака. Ширин деген. Кайта кайта баягы миң кетет. Бунун жашы кандай, Улук? Кунан, ака. Кунан, 2 жаш. 2,5 жаш, жазга 3 жаш. А, жазга бышталып экен да. Кана, көрсөтчү. Мынакей. Тишин эми сүрдү. Ортоңку тишин. Ортоңку тишти эми сүрдү. Караңыздар. 3 жаш деп коёлу эле, замыр. Ооба, 3 жаш болот да эми. Азыр эми жазда 3 жаш болот экен. Бышты деп кое берели дейт. Ага кошулам мен дагы. Эми, Улукбай, бул аттын породасы данчакпы ошондо? Ооба, эми, ака, бул көргөн адам полный билет. Мына, достор, көрүүчүлөр, көрүңүздөр. Кудай кааласа, жоон ат боло турган бир нерсеси бар экен. Караңыздар. Аттын турушун көрсөтүп, маалымат берели. Дагы толук маалыматты силерге жеткирели. Кашкасы келишкен экен, а, жаныбар. Кабактары. Мингенинде дагы баягы, замыр ака, ол минги үйрөтүп койгонбуз. А, мингиби бул? Оозун каккан эле мындай. Тике. Тике. А, туяктары таза, Улук? Таптаза. Бою канча? Бою 60 плюс. Токточу, ушундай турчу. Аттын мүчөсүн ушул жерден жакшы көрүнөт экен да. Мүчөсү жакшы экен, а? Мүчөсү алды. Арка, алды. Туяктары тазабы? Таптаза, ака. Така көргөнбү? Көргөн. Вот жаныбар, турушту караңыздар. Дерзкий экен, а, ата? Бунун баасы канча, Улук? Баасын, ака. Сураса берет деби? Сурашып берет. Дебе, андай дебе. 10 000 кеми бар, сура. 10 000 кеми бар. Таза нерсе, таза пул. Бир пачка, ака. 10 000. Жакшы эле кеми барбы? Бар. Жакшы. Персик, достор, аттын красавчик Персиги, туугандар, чыкты. Андыктан 10 000 доллар кеми бар деп айтылды. Сиздер, Улук бирок баасын ушинтип коет, бирок жакшы кылып кемитип берет, туугандар. Аны туура түшүнүп, 10 000 десе 10 000ге саткан эмес эч качан. Андыктан Үйдөн эм жакшы баа берип атат. А, үйдөн көрүп атабы? Себеп таза данчакка килет көп. А, эл сынына бир коеюн депсиң анда, а? Мына, достор. Дагы бир ушундай. Куштугун көрүп коелу, куштугун сынап коелу. Мына, туугандар, буйруктар 45 градус. Жеп ичкендери жакшыбы? Охо. Жеп ичтери жакшыбы? Зор. Зор, а? Мына, достор. Ат сүрөт экен ана, сүрөт. Туяктары таза. Машалла. Жакшы, Улук. Атың сонун экен, э? Соодаңа береке болсун, Улук. Ака, тарта бербейли кечке. Тартып берелиби, а? Караңгы киргичекти. Анчек дагы болмок, бирок эми толук тартып бүтүп калдык. Андыктан, достор, Сураңыздар, кеми болот. 10 миң доллар кеми бар. Персик деген атты. Ака. Өзүм мына такылап кичине үйрөтүп коюңуз, баштарын жөндүк. Эшиктерин ачып. Жакшы, мындай неме кылабы? Өтө зор. Болду. Ар жактан жаман нерсе чыккан эмес, Замир ака. Бирок сынуудан чыга экен. Көрүнүп эле турат. Мына жал куйруктарын караңыздар. Жал куйруктар суюк суюк келген. Мына, туугандар, Улук мырзанын персиги. Болду, Улук. Алып кете бер.